Эки күн катарынан майрамга туш келгендиктен Оштого милиция кызматкерлери күчөтүлгөн тартипте иш алып барышты. Орозо айт күнү талапка баш ийбей, адамдар чогулуп алган жагдай катталган эмес. Ал эми 25 май күнү жаратылышка чыккандарга рейд уюштурулду. Анын алкагында Ош, Күлчө, Ноокат, Өзгөн жолдоруна көчмө постор орнотулду. Бүтүрүүчүлөр жана 20-30 жылдыктар эс алууга чогулуп албоосу үчүн 23 майдан тарта эле түшүндүрүү иштери жүргүзүлүп баштаган. Бүгүнкү рейдте дагы жаратылышка эс алууга жөнөгөн 10 ашык унаа аныкталды. Алар көчмө посттон артка кайтарылды. Дал осы карантин алдын элек жана өзгөчө кырдаал алдын элек. Ошондуктан бул элде толугу менен жок болгонго чейин санитардык эрежелерди сактоону суранып кетебиз. Бул иш чаралар күнү менен токтоп калбайт. Бул дагы ошол июнь айынын орто ченине чейин жүргүзүлөт. Пандемия учурунда милиция кызматкерлерине жүктөлгөн жоопкерчилик 2 эсе көбөйгөн. Аны менен катар талап тартип да каттоолаган. Мындан улам Ошто 3 милиция кызматкери жумуштан алынды. Алардын иштен алынуусуна өзгөчө абал жана өзгөчө кырдаал тартибиндеги кызматтык тартипти бузгандыгы себеп болгон. Ушул жылдын 22 мартынан баштап бүгүнкү күнгө чейинки аралыкта болгон окуя. Алар болсо өзгөчө кырдаал, өзгөчө абал учурунда кызматка болгон шалак мамилесинен улам жана кызматтык тартипти бузган үчүн кызматтан бошотулушкан. Дагы бир милиция кызматкери жубайы жашыруун маалыматты таратып салгандыгы үчүн сөгүш алды. Маалыматка ылайык, милиция кызматкерине коронавирус жуктургандар менен байланышта болгондордун тизмеси берилген. Тизмени жубайы сак болгула деп туугандарына интернет аркылуу жөнөтүп тарап кеткен. Учурда күйөөсүнө сөгүш берилсе, аялынын үстүнөн жеке жашоонун кол тийбестигин бузуу беренеси менен сотко чейинки өндүрүш башталган. Сөзсүз түрдө башка кызмат күндөрүнө салыштырмалуу бул кырдаалда биздин кызматкерлер эки эселенген жоопкерчиликти мойнуна алышат жана аларга карата жаза чектөөлөр да мурдагыга караганда катуураак болот, талап дагы күчтүүрөөк болот. Милициянын ардагери полковник Маматрайым Самиев жагдайды сындап, катардагы күч түзүмдөрүнүн иши бааланбай калды деген пикирде. Кызматтан кетирүү 2 ай өзгөчө абалда жан үрөп иштеген эмгегин жокко чыгаруу деп эсептейт. Биринчи кезекте академиялык окуу жайларда күчтүү кадрлар даярдалбай жатканы себеп болсо, экинчи тараптан милиция кызматкерлерине элдин моралдык колдоосу жетишпей жаткандыгын айтат. Сөгүнгөн милиция кызматкери иштен алынды, бирок кызмат учурунда элден уруш кагуу жеп жүрсө да милдетти так аткарышкандыгы бааланбай жаткандыгын мисал келтирет. Эми азыркысыдан моральный колдоо керек да милицияга. Эл колдош керек. Баягы кишилер айып менен эле совсем аны жок кылып жүрбөш керек да. Мушташып кеткин келет, ошого чейин алып барат. Себеби билип туруп эле кээси мыйзамга түкүрүп койгондор көп да. Айтсаң айтканын укпайт. Өз билген туура дейт, анан мыйзам салыштырасың. Бирок канча болгондо да бийликте турган адам этият болуш керек да, суага чейин барбашка аракет кылыш керек. Эми азыркы учурда мына коронавирус учурунда аябай абал оор болду, өзүңөр көрдүңөр, түнү күнү туруп анын үстүнө үйүн да көрбөйт бечаралар. Анан ошондон улам мен ойлойм, эми анчалыгы эле наны жок калтырган болбойт да. Үй бүлөсү наны жок калды анда айтканда. Кошумчалай кетсек, Жалал Абад облусунда дагы түшкү тамак жана коргонуучу кийим берилген жок деп видео тарткан милиция кызматкери жумуштан алынган болчу. Роза Акматжан кызы, Зайырбек Абдукеримов, 7-канал, Ош.